абдан ушулардын технологиясын көрүп, ушундай иштегендерин көрүп, эмнеге биз мынтип иштей албайбыз деген суроо пайда болуп атат да. Теплое лето, теплая осень. Развивается эта болезнь очень быстро. 50 гектар жерге bir 20 семья дыйканды орноштурмакпыз да. Ал жерде 5 киши, 4 киши иштеп атат. Акчам коротуп келбесем, мен, возможно, эмки жылы уже сплинкер кылмакмын да, 1-2 гектаргачы. Наоборот, уже вот $10,000 сэкономим. Бул дыйкан чарба болжол менен 61 гектар жерди камтыйт. 1 гектарга 57 000 түп көчөт отургузганбыз. Бул аймакта кулпунайды отургузуу күзүндө, адатта октябрдын 1-жарымында ишке ашат. Түшүм жыйноо мезгили жаңы жылдын тегерегинде башталып, эл аралык айымдар күнүнө же марттын ортосуна чейин уланат. Мен өзүм жөнүндө айтсам, 3-муундагы фермермин. Жана 25 жылдан бери үй бүлөлүк салтты улантып иштеп келем. Чоң атам атама окшоп Калифорнияда кулпунай өстүргөн дыйкан болгон. Баары пландагандай болсо, биз жаңы базарга сатуу үчүн гектарынан 45 тонна кулпунай алабыз деп турабыз. Зухра эже, ойго чөгүп калыптырсыз. Чарчадыңызбы? Жок, абдан ушулардын технологиясын көрүп, ушундай иштегендерин көрүп, эмнеге биз мынтип иштей албайбыз деген суроо пайда болуп атат да. Карачы кандай түптүз, вот накта иштешет экен да, тушасын берип, жерди сүйүп, ушу жакшы көрүп иштешет экен. Бизде деле ушинтип иштесе болот да. Бизде деле ушинтип жакшы иштесек, көбүрөөк урожай алып, жакшы качественный клубника малиналарды алып, экспортубуздун потенциалын көбөйтүп, ал потенциал көбөйгөн сайын мамлекетибизге пайда келмек, дыйкандарыбыз көбүрөөк акча тапмак деген ой аябай ойлонтуп, аябай эметтирип атат да бизди. Ойго салып, кандай технологияларды, техникаларды колдонот. Мындай полясын эле карачы, кандай жалтырап турат. Арыктардын жээгинде чөбү жок, жолгон баскан жолуңду кара баарын. Ушундай кылып бизде деле айыл чарбаны өнүктүрсөк болот да. Биздин негизги мамлекетибиз аграрный мамлекет болгондон кийин көп эле дыйкандар аракет кылаттыр. Аракет кылабыз. Бизде ушулга жетебиз, жасайбыз дейбиз. Кичине колдоо болсо, эң негизги өзүбүздүн желаниябыз болсо, ушул деңгээлге биз деле жакында жетебиз деп ойлойм да. Мындайды көрбөсөк биз кайдан билебиз? Эми баардык дыйкандарды просвещать этип, ушундай башка жакта өндүрөт экен, иштейт экен десек, биз да ушул деңгээлге жетип, ушундай иштерди кылып, биз да өсүп өнүгөбүз деген үмүттөмүн да. Бул бир эле өнүктүргөндө эмес, бизде экспорттукка көбүрөөк көңүл буруш керек болуп атат да. Өндүргөн одно менин практикам боюнчачы, бирок сбыт жок болуп калсачы, баа жок, баягы дыйкандардын эмгеги бир тыйынга да жарабай калат да. Экспорт жагында өндүрүшүбүз керек, переработка жагында өндүрүшүбүз керек. Ошону жасайм деген жаштар чыгыш керек. Переработканы өндүрөм, мен экспортту мындан ары чоңойтуп, өстүрүп, дыйкандар өндүрүп берген продукцияны жерге калтырбай, жакшы экспорт кылып беребиз дегенчи. И чтобы они как бы как пашут землю, но вместо того, чтобы пахать, они выпрыскивают каждое еще вместе с этим делом фумигант. Как только они выпрыскивают, сразу же за трактором стоит большой ролик и накладывает пластиком, так чтобы все находилось в земле и ничего не выходило в атмосферу, потому что очень строгие регуляции на это дело. И обычно 2-3 недели он в этом фумигантом сидит, потом убирают пластик и поливают, чтобы влажная была, и делают грядки. Но вот как в другом поле делают по-другому еще тоже. Делают грядки в начале, и потом по этим вот по линиям, да, по ленте
2 или 3, впрыскиваю вначале в воду, чтобы гидрация земли была, а потом фумигант. И потом именно под пластиком то же самое. 2-3 недели он стоит, потом делают дырки, и можно сажать клубнику в него. Это очень дорогое дело. Я рекомендую только для вас, для питомников этим заниматься, потому что здесь стоит $5000 за акр, да, этим вот Это 12 фумигация. тысяч долларов на гектар. Это очень дорого, но немножко дешевле, если делать на грядке. 1 акр, да, 0,4 гектара. Да. Алюминиевый спринкерді бұлар ошо клубниканы отургузгандан кийин спринкермен үстүнө чачып колдонушат экен. Бул деген сугарыш үчүн, анан рожоктордун суу тийиш үчүн, өсүмдүк батыраак өсүш үчүн, тамыр жакшы алыш үчүн. Бирок азыр Алек бизге айтып атат, бул негизи кереги жок дейт. Эң эле жакшысы бул капельный лента менен эле сугарган дейт. Анан бул жакта 4 катар экен. 4 катар эмне үчүн бул спринкерде колдонушат? Анткени 4 катардын ортосуна деген эң ортосунан так ортосунан капельный лентаны үчөөнү коюшат экен. Бул капельный лента көчөттөн алысыраак болгон үчүн бул суу рожок жакка жакшы барбайт экен. Ошон үчүн булар клубника чоңойгуча, тамыры чоңойгуча булар спринкер менен колдонот экен. Если капельный лента көчөткө жакын болсо, түйүндө турса, эң жакшысы ошол вариант дейт. Чем спринкерге караганда. Бизде 1 жыл мурун башка жактан окуганда ошол спринкерден аябай жакшы, ошо акклиматизацияга жакшы жардам берет. Ошону кылыш керек деп мен 1 жылдан бери ойлонуп жүргөм. Ушуну кылсамбы депчи. Аябай жакшы экен деп. Азыр бул жактан наоборот бияка келип окуп атканыбыз, азыр наоборот бул кереги жок деп атат да. То есть ойлонуп көрсөк, чындап эле, если капельный лента көчөттүн жанында турса, буга эч кандай спринкер, анан жана башка системалар кереги жок экен. Именно ошо капельный лента менен сууну берилет экен. Наоборот азыр ошол капельный лента менен если жанына түйүнүнө коюп туруп көчөттүн сугарсалар жакшыраак өсөт дейт. Аябай пайдалуу информацияны алып кеттик да. Если мен бияка азыр акчам коротуп келбесем, мен возможно эмки жылы уже спринкер кылмакмын да, 1-2 гектаргачы. Спринкер бул арзан удовольствие эмес. Бул мындай темирден коюлат же пластик трубадан, анан 1 гектарга $5000 чейин кетип калышы мүмкүн. Наоборот, уже вот $10,000 сэкономил. На юге Калифорнии, на побережье, где мы сейчас находимся, у нас 2 сезона, летний и осенний, для посадки клубники. Ага. И для того и для другого сезона есть сорта подходящие. И это постоянная конкуренция между частными сортами и сортами, которые университет Калифорнии производит. То есть это хорошо, постепенно лучшие сорта используются. Идея такая, что в этом регионе очень дорогая земля, и поэтому выращивание клубники зимой, когда высокие цены, достигается с помощью того, что мы сажаем летние фриго растения в июне и собираем их с сентября по декабрь. И, как здесь видно на черном пластике, мы сажаем осенние посадки, и они плодоносятся с декабря по июль. То есть мы с 2 сторон захватываем зимний сезон с высокими ценами. Сами грядки покрыты черной пленкой, потому что она предотвращает сорняки. Но кроме этого мы сейчас находимся в горной местности, и поэтому поле под наклоном, чтобы не уменьшить эрозию почвы, обложено по краям черным пластиком, чтобы вода, собирающаяся по ней, стекала вниз и в резервуар, в канаву, чтобы она не уносила почву с собой из-за быстрой скорости, которая собирает седимент, собирает то, что находится в седименте, пестициды, азот и другие элементы, чтобы она находилась, вода была чистая, почва находилась на поле. Это один из вариантов, как мы делаем. Мы делали и другие варианты тоже, но это очень популярно, потому что очень просто положить пленку и предотвратить почву эрозии. Мы делаем грядки перпендикулярно холму, чтобы вода не стекала вниз, а находилась... Она стекает вокруг поля, но она не стекает, чтобы уменьшить эрозию почвы в таком случае.
Есть бассейны, где собираются сточные воды, чтобы они не уходили. Как я уже показывал, есть пластик, есть другие типы для контролировать эрозию почвы, которые используются. Но это необычное место. Большинство наших посадок находится в плоских Ровно. местах. Да. Но это как вариант тоже. В каждом регионе свои сорта, во-первых. А во-вторых, про частные сорта я не могу много рассказать, потому что мы их используем для других проектов, но как бы мы не занимаемся с ними настолько по их качеству и по фруктам, и по кислотности, и по сахару. А из калифорнийских университетских сортов до сих пор, наверное, самый сладкий сочный Альбион. Сискейп недалеко, наверное, находится. Фронтерас, то, что мы здесь видим, зимний сорт неплохой по вкусу и по качеству. Ну и несколько новых сортов понемногу набирают обороты. Мы еще не знаем, как они будут себя вести, но они появляются на следующие годы из нашей группы генетиков. Так что увидим, как они себя поведут.